Саламатсыздарбы, урматтуу кылымдарды карып келаткан кыргыз элим! Италиянын Наполи шаарынан ушул чогулган кыргыздардын салам айтабыз. Ошондой эле айтып кетерибиз, баардыгыбыз биримдүүлүк болуп, болочоктогу келе жаткан шайлоодо Садыр Нуркожоевичти тандап алалы. Биздин тандообуз ошол киши. Ассаламу алейкум, кыргыз элим! Биз алыскы Италия шаарынын Неаполь жеринен Кыргызстанга салам жолдоп жатабыз. Ушул жердеги чогулуп турган элибиз, кишилерибиз Садыр Нуркожоевичту президенттикке көргүбүз келет. Садыр Нуркожоевич президенттикке татыктуу. Саламатсыздарбы, урматтуу кыргыз элим, калдайган калың журтум! Мына биз жогоруда айтып өткөндөй, Италиянын Неаполь шаарында жашап жана иштеп жаткан мекенчилдербиз. Биз бир жакадан баш, бир жеңден кол чыгарып, 2021-жылдын 10-январында боло турган президенттик шайлоодо Садыр Жапаровго өзүбүздүн добушубузду берүүнү чечтик. Эгерде ушул шайлоодо туура тандоо кылып, жакшы чечим чыгарып, өзүбүзгө татыктуу ажоону тандап албасак, бул биздин келечек урпактар бизди кечирбейт. Кыргыз элим, мен сиздерден суранам, Садыр Жапаровду колдойлу. Садыр Жапаров, алга, алга, алга! Дагы айтабыз, кечке айта беребиз. Үчөөнү. Садыр.